Жети дубан баарың ук, 31 ордо шаарым ук, 453 болгон айыл өкмөт дагың ук. Санжыра козгоп ыр күүсүн, тартуулап шайыр күлкүсүн, таймашып эки таланттын күчтүүлөр жеңип үлгүрсүн. Селкинчек ТВ сындаңыз, Санжыраны тыңдаңыз. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз. 14 саат 20 мүнөттө. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандары! Түз эфирде сиздер сүйгөн Селкинчек долбоору кайрадан көңүл назарыңыздарда. Ардактуу угармандар, алдыдагы 1 саат 45 мүнөт аралыгында жакыныраак болуп келген таланттарды колдоп коштойм десеңиз, 57 77 98 сандар адаттагыдай эле кызмат кылып жаткан учуру, 0312 бул шаарыбыздын коду. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева. Кудай буюрса, чогуу болобуз. Жалпы көрөрмандарды, менин сагынган көрөрмандарды бүгүнчө биз менен болууга чакырам. Белгилүү бир себептерден улам Кенже Көбөкова эжекебиз ден соолугуна байланыштуу, азыр баарыбыз эле билип атабыз, грипп катуу жүрүп атат, ооруп калган экен. Ошол себептен Кенже эжекебиздин ордуна бүгүн сиздер менен болоюн деп чечтим. Ардактуу замандаштар, 57 77 98 сандарын терүү менен бирге Санжыра радиосунун YouTube каналына дагы катталып, жазылып, ал жактан дагы бизди түз эфирде көрүп жана келген таланттарга ой пикирлерди дагы калтырсаңыздар, биз аларды дагы эске алганга аракет кылабыз. Эсиңизде болсо, Санжыра радиосу жыл башында эл ичиндеги элдик таланттарга кастинг жарыялаган. Ал жактан 100дөн ашык жуп келип, өзүнүн талантын көрсөткөн болчу. Алардын ичинен 80 жупту биз тандоо туруна өткөргөнбүз. 80дин ичинен эң көп упай топтогон, кудай буюрса, биздин эсеп боюнча 33 гана жуп жарым финалга аттанган болчу. Бүгүн биз канчанчы жуптар менен сиздерди тааныштырабыз? Бүгүн биз сиздер менен 26- айлампаны баштайлы деп атабыз. Тандоо турунун 26- айлампасы. Кудай буюрса, 33- айлампадан кийин биз жарым финалды жыйынтыктап, финалдык турга, кудай буюрса, бет алабыз. Финалдык турга 10 гана жуп тандалат. 10дун ичинен эң көп упай топтогон беш жуп супер финалга аттанат. Бештин ичинен биринчи, экинчи, үчүнчү орун үчүн атайын сиздердин берген добуштарыңыздардын негизинде биз жыйынтык чыгарабыз дагы, 5-декабрда Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармонияда отуруучу Санжыра радиосунун жыл жыйынтыктоочу концертине де биз ушул элдик таланттардын жеңүүчүлөрү ким болор экенин аныктайбыз. Андыктан аз гана убакыт, аз гана күндөр калды. Туура бир ай 2 жуманын ичинде, кудай буюрса, биз концертти баштайт экенбиз 5-декабрда. Элдик ичиндеги элдик таланттардын кимиси өзгөчө, кимиси мыкты деп атсаңыз, анда сөзсүз добуштарды берип, каалоо тилектерди узатканды унутпаңыздар. Эсиңизге салып коеюн, бизде Санжыра радиосунда жалпы 12 номинация бар. Анын ичинде бул Селкинчек долбоору, элдик таланттар, андан сырткары Ала Тоо авазы номинациясы, эл санаты номинациясы. Өнөр сересинде ушул 2023-жылдын эсебинен өзгөчөлөнгөн таланттардын баардыгына сыйлыгыбызды тапшырабыз. Бул туурасында сиздер Санжыра радиосунан угуп, толук маалымат ала алсаңыздар болот. Кудай буюрса, дүйшөмбү күнүнөн баштап биз башка номинациялар боюнча дагы тандоолорду эртең мененки саат 8ден 10го чейин Санжыра радиосунда кабыл алабыз. Андыктан биздин радиону угуп, ар дайым биз менен бирге болуңуздар дегим келет. Программабызды баштадык. Анда бүгүн 26- айлампанын кадырлуу коноктору студиябызга жаркылдап келип отурган чактары. Бул таланттар өтө бактылуу инсандар, себеби тандоо туруна өтпөй калган дагы абдан көп таланттар бар. Алардын ичинде өтпөй калгандар көрүп атпайбы, бүгүн кимдер келет болду экен, мен деле ушулардын катарында болсом кандай болмок деген баягы бир ички өзүлөрүнүн бир дегдеген, бир күткөн бир кыялдарын ой жүгүртүү аркылуу баягы бизди көрүп отурса керек. Ошол себептен мен айтып атам, бактылуу инсандар кандайдыр бир себептерден, балким жакшырдаган, балким упайы көп болгон, балким сиздердин тандооңуздар ушундай болгон. Кимдер десеңиздер, бүгүн студиябызда Шайыргүл Арыпжанова эжекебиз жана ошондой эле Нурадил Жаркынбаев конокто. Кол чабуулар болсун. Эки талантты аккордеондун коштоосунда коштойбуз деп оң тарабымда отурган Кубанычбек Эсеналиев агабыз, кош келипсиз, жана ошондой эле биздин Акылбек Саттаров агайыбыз конокто, кош келипсиздер. Эки талант тең баягы биздин үй бүлө мүчөсүндөй эле биздин аккордеончулар болуп калышты. О, кайда жүрөсүң, көрүнбөй кеттиң го, келип атасыңбы деп бир эки күн келбей калса, биз ал акыбал сурашып калабыз, туурабы, Кубанычбек, Акыл мырза? Талантыңыздар ташкындай берсин, ийгилик болсун, азаматсыздар. Анда биз баштадык. Шайыргүл эжеке, микрофон сунгум келип атат. Кандайсыз, жакшы келип алдыңызбы? Алгач куттуктайм жарым финалга өтүшүңүз менен. Эми ушунча атка мингенден кийин аягына чейин финалга чыкканга аракет кылыңыз дегендей. Рахмат, рахмат. Кош келдиңиз. Маанай кандай, жакшы келдиңизби? Маанай жакшы, жакшы даярданып, жакшы келдим ушинтип анан. Ошол биринчи ушу силердин жалпы жамаатыңыздарга рахмат, ошо бизди элдин алдына чыгарып аткан. Өзүм Кочкордонмун, азыркы учурда Бишкекте жашайм. Ардакты эс алууда неберелерим менен эрмектешип аткан учурум. Анан кийин ушул баягы тиги эме жандоочу кийик аттырат болуп, ошо Кубаныч агайдын коштоосу менен ушундай эл алдына чыгып, бул кишиге дагы терең ыраазычылык билдирем. Деги эле кыргыз элинде тынччылык болсун, токчулук болсо, ыр да болот, ыр болсо, ошо көңүлүбүз жайдары, жакшы жашайбыз. Ушу элдерге көңүлүнүн ачылышына, жакшы жашоосуна кошумча кошуп атабыз деп ойлоп атам ошол. Маданиятыбызга кызмат кылып атабыз, элдин маанайын көтөрүп атабыз деп кээде өзүңүзгө өзүңүз баа берип коесуз, э? Ооба. Азаматсыз. Айтыңызчы, Шаргүл эже, чынын айтыңызчы, канча күн даярдандыңыз? Чынын эле айтайын, 3 күн даярдандым. Эң сонун финалга өтөйүн деген максат менен, э? Билбейм эми, буйруган тургандыр. Ошол жеңиш эле эмес, эми ушул жака ушунча келгениме да ыраазымын, шүгүр. Таарыныч жок да. Таарыныч жок, эми көрөбүз да. Антип айтсаңыз, азыр Нурадил байкем таарынбайт экен, эжекем деп упайдын баары өзү ала албасын. Келиңиз, Нурадил байке, кош келдиңиз, маанайыңыз жакшыбы? Ассалому алейкум. Сизди дагы куттуктайбыз. Чоң рахмат. Ассалому алейкум, кыргыз эли, Санжыра радиосунун күйөрмандары, баарыңыздарга салам. Сиздерге дагы ишиңиздерге ийгилик. Баягы кыргызында бир жакшы сөз бар экен: ыр бар жерде чыр болбойт, чыр бар жерде ыр болбойт деп. Чырыбыз жок болсун да, ырыбыз көп болсун, э, кыргыз элинде. Айтканыңыз келсин. Сиз айтыңызчы, канча убакыт даярдандыңыз? Жок, мен даярданган жокмун. Эмнеге? Битке эмелер менен, шарттар менен даярданбай эле келдим. А балким, финалга өтпөй калсаңыз, таарынбайсыз? Жок, таарыныч жок. Таарыныч жок, эң сонун. Аллах эмне пешенебизге жазса, ошону көрөбүз да. Сиз эмени айткыңыз келип атат окшойт, э? Баягы ат чуркабай бак чуркайт дегендей, балким багынбан болуп калабы дегендей, э? Жок, аракет кылабыз эми, буюрса. Ошентиңиз, аракет кылыңыз. Программабызды баштадык анда. Кимиңиздер биринчи күйлөнүп, кимиңиздер биринчи күүгө саласыздар? Эжекем менен баштайлы биринчи. Кыздын кырк чулуу керилген эжемдин кашы сонун экен. Мен болсо өзгөчө деп, ошо сөзү Абакировдуку, обону Абдыкеримовдун «Ала Тоо» ырын ырдап коеюн. Эй, бали, келиңиз. Ала Тоо, сен окшошсуң денелерге, аруак кубат бердиң энелерге. Кымызың сала жарат жайда ташып, Ала Тоо, Ала Тоо, Ала Тоо, Ала Тоо, жебе жал колун тойлап жебелерди. Ала Тоо, сен алтынсың оюп жаткан, өзүңдү олуң сактайт жодон качсаң. Төрт эле эл ичинде күркүрөнүп, Ала Тоо, Ала Тоо, Ала Тоо. Шекерим, кандай каныт өңдү ачар? Сеңсели төркүн гүлүм, чыпар чачак, мелтиреп алма жийде, анжир өрөп, Ала Тоо, Ала Тоо, Ала Тоо, Ала Тоо, көз жоосун тартып алып, черде жазат. Мелтиреп алма жийде, анжир өрөп, көз Ала Тоо, Ала Тоо, Ала Тоо, көз жоосун тартып алып, черде жазат. Көз жоосун тартып алып, черде жазат. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Мына ушундай жакшы чыгарма, ардактуу угармандар, шайыр Күларып Жанова эжекебиз аткаруусунда программабызды баштап берди. Ала Тоо эле, Ала Тоо дегенде баягы Нурадил байкем эмнени ойлонуп, эмнени эстеп атты, билбейм. Келиңиз, кандай чыгарма менен жооп айтасыз? Келиңиздер анда эмесе, эжекемдин Ала Тоосуна мен деле тоолор деген жооп берейин. Эй, бале. Ар тараптан куюлуп гүлдөр акты, суулар акты, ашыгам телминип чабдар атты. Сенин сүтүм элесиң бажырайып, бажырайып, чапкан атка жеткирбей, жеткирбей бара жаттым. Тоолор, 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 чапкан атка жеткирбей, жеткирбей бара жаттым. Сени де күлкүң жаңырса кулагыма, кулагыма, окшоп кетет Ала Тоонун булагына. Жүз көрүшпөй жаш жүрөк жаялабы, жаялабы, жайлоодогу жан сүйгөн, жан сүйгөн кунагыма. Тоолор, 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 жайлоодогу жан сүйгөн, жан сүйгөн кунагыма. Тоолор, тоолор, тогоюнда гүлүп өскөн, чыкпайт эстен, билим алып алыска сенден кеткен. Азыр мени сүйүмө күбө болчу, күбө болчу, ашыгымды жыттайын, жыттайын сылап кеткен. Тоолор, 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 Ашыгымды жутайын, жутайын, сулап берсең. Сүйгөнүмдү жутайын, жутайын, сулап берсең. Баракелде, азаматсыздар, колуп чабуулар сизге. Нурадин Жаркынбаев аткаруусунда дал ушундай жакшы чыгарма. Ардактуу угармандар, программабызды баштап беришти сонун ырлар менен. Жаратылышыбыздын кооздугуна суктанып, эки таланттын өзгөчө ала тообузду тообузду айтып, анын ичинде сүйүүлөрдү, махабаттарды кошуп айтыр, экөө тең романтика дүйнөсү жакын окшойт деп калдым. Программабыздын соңуна чейин Нурадил байкем эшикке чыгып, гүл терип келип, биздин Шайыргүл эжебизге сунабы деп да ойлоп атам. Келиңиз эми, 57 77 98 сандарды байланышка чыгыңыз. Алгачкы угарманыбызды катарга кошом. Мейманым бар, саламатсызбы? Саламатчылык, кандай, Алмазка? Ойбай, Айдай апамдай болобу, кош келдиңиз. Качан келип калдың бияка сен, адашып? Адашыппы? Ушул жерде эле жүрөм. Келиңиз, кандайсыз? Жакшы, айланайын, жакшы. Бүгүнкү ырчылар жакшы экен, таланттары ташкындай берсин. Мен ал дагы кыска берип коеюн. Шайыргүл эжекебизге добуш бересиз, э? Өзүң экраның жаркырай берсин. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Рахмат. Бар болуңуз, байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем деп, урушуңузду Шайыргүл эжекебизге каттап койду. Баягы бир кемпир бир кемпирге кыз көрдүк дегендей эле, эжекебиз кыз дегениңиз аябай жакпадыбы? Мейман бар, кийинкиси. Саламатсызбы? Саламатчылык, кандайсың, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз, Динара эжекем, кандай жүрөсүз? Жакшы, күндү көрүп атабыз бүгүн. Мени көрүп атасыз да кой. Динара эжем, маанайыңыз жакшыбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Маанай жакшы, кудайга шүгүр. Анан сен жок, аябай маанайыбыз түшүп, эмеге чыккыбыз келбей Санжырага. Ой, антпеңиз. Кээде тигилерди чачыңды өйдө кылып, тигил бүт аз сүйлө деп аябай. Ай, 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 ай. Динара эжекем, бар болуңуз, рахмат айтам. Бирдиңиз түгөнүп калды окшойт. Толуктап кайра байланышып добушуңузду берсеңиз болот. Эки талантка көнүп кетесиздер. Буюрса, биздин таланттуу инсандар Кенже Көбөкбай жана Үмүт Абдышева күн сайын сиздерге кызмат кылат. Алар айрым учурда ушинтип сыркоо болуп калганда же бир себептер болуп калган кезде эле мен сиздер менен чогуу болуп коем. Меймандар, саламатсызбы? Алло, Алмагүл алтыным, кандайсың? Кенже эжемдей болобу, келиңиз. Мен Кенже эжең. Тааныдык, кош келиңиз. Ден соолук, алтыным. Рахмат. Балдарың аман эсен чоңоюп атабы? Жакшы, жакшы. Чыкпай калганда аябай кайгырдым, жүрөгүм ооруп калды. Кой, бар боло кой, алтыным. Жаркылдап чыга кой. Рахмат. Саламатсызбы, Кубан байке, эже? Силерге ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайм, ийгилик каалайм. Кубан байке, ар дайым жакшы ырчыларды алып келип ырдатып, биздин көңүлүбүздү көтөрүп жүрөсүң. Сизге ак жол, ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, ар дайым бийик туруңуз, Кубан байке. Рахмат. Ден соолугуңуз бекем болсун, үй бүлөңүз менен ынтымактуу, бактылуу болуңуз. Добушумду мен эжеге берем, кенже сиңдисинин атынан. Бар болуңуз. Алмагүл алтыным. Ау. Сага ак бермет сүйүнүп, кубанып, ак бермет сиңдиң салам айтып атат, ден соолукта болсун деп. Рахмат, салам айтып коюңуз. Сиз дагы байланышкан үчүн сизге да ыраазычылык билдиребиз, Кенже эжеке. Келип туруңуз, ушу Кенже эжекемдин жүрөгүнөн орун алып калган окшойт Кубан байке. Аябай салам айтат, келген сайын. Мейман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсыңар. Кош келдиңиз. Мен силердин передачаны көрүп аябай ырларына күбө болуп атам. Ушул жерде отурган классташым Арыкжанова Шайыркүлгө өзүмдүн добушумду берем. Атыңыз? Гүлмира. Гүлмира эжекебиз. Рахмат, рахмат. Чоң рахмат, бар болуңуз. Окуп бүткөнүңүзгө канча жыл болду ошондо? 45 жылдан бери классташтарыңыз менен байланышып турасыз. Же азыр көрүп калып эле дароо байланышып турасыздар, э? Эң сонун, кандай гана сонун, бар болсун классташтарыңыз. Рахмат айтабыз, добушуңузду Шайыргүл эжекебизге узатып коюңуз. Уланталанда келиңиз, ырдоо кезеги кайрадан Шайыргүл эжемде. Кандай чыгарма менен улантасыз? Мен Ырысбай Абдыкадыровдун «Эсимде» деген. Келиңиз. Эске түшүп көлдүн жери. Баракелде, кол чабуулар сизге, азаматсыз, Шайыргүл эжекем. Өткөн күндөрүн биздин Нурадин мырзага эстетем деп атып, аягында караңызчы, эстегенде ырдабайды го эжекем. Сонун, керемет. Кезекти эми угармандарга берели. Байланышка чыгыңыз: 57 77 98, бизде болсо акыркы сандары 0897 абоненти байланышта. Ардактуу угармандар, эсиңиздерде болсо, ар бир угарман бир эле жолу бир гана тарапка добуш бере алат. Эгер эки жолу добуш берсеңиз, ал добуш эсепке кирбейт. Анан көңүлгө карап добуш берип койгулачы деп сурангандарды кабыл албай эле коелу, себеби бизде азыр жарыш болуп атканын эсиңизге салайын. Жарым финал бүткөндөн кийин финалдык тур башталат, ошондуктан упайлар биз үчүн өтө маанилүү. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен. Алтын, жаркылдап келип калдыңбы өзүң эле кайра. Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Чынар эжекем э? Ойбай, Чынар эжекем деп эле, кош келдиңиз. Аман эсен жүрөсүңбү? Баары сонун, чоң рахмат. Ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук, аман бол, бар бол, жаркылдап эле ушинтип жүрө бер, жадырап жайнап эле. Рахмат. Мен болсо Кара Балта шаарынын Алтын айылынын тургунумун, атым болсо Чынар. Бүгүн жакшы эки талант келиптир, экөө тең биринен бири калышпаган, экөө тең жакшы аябай. Экөөнө таланттарына таазим, өздөрүнө ден соолук, иштерине ийгилик каалайм. Добушумду болсо Нурадилге берем. Нурадил мырзага беребиз. Чоң рахмат, эжеке. Жигиттин кара торусу, кыздардын жүрөк оорусу деп туруп, анан добушуңузду берип койдуңуз окшойт э. Чоң рахмат, добушуңузду каттап койдум. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Ой, Алмагүл, кимдин колун кармап кеттиң? Жок, эч кимдикин кармабай эле, ушул эле жерде жүрөм, эжеке. Ой, сагынттыңыз го, сагынттыңыз. Мен иниме берем добушту. Ай, баракелде. Чоң рахмат. Рахмат сизге. Аты жөнүңүздү, кайдан байланышып атканыңызды да кабарлап туруңуздар, биз үчүн маанилүү ким кайдан чалып атканы. Саламатсызбы? О, кандай, Алмаз? Ойбай, кандайсыз? Ой, жакшыбы? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз? Ой, жаман сагынбадыкпы сени? Биз да сизди сагындык. Бердибек байкем э? Ден соолук ананчы, ат башы. Ойбай, ат башыдай болобу. Кош келдиңиз, Бердибек байкем, үнүңүздү укканыма кубанычтамын. Өңөктөр жакшы? Эң сонун. Өңөктөр жакшыбы? Баары жакшы, келиңиз. Баары жакшы болуп эле. Бүгүн жакшы таланттар келиптир, мен могураки айымга берип коеюн голосун, Шайкүл эжекеге. Ойбай. Рахмат, рахмат. Бар болуңуз, Бердибек байкем. Рахмат айтам сизге, добушуңузду каттап койдум, келип туруңуз. Уланталы анда. Эсиңдеби кечиндеги сырдашуу деп эжекем, караңызчы, кайгырып иди аягында. Кандай кылабыз анда, Нурадил мырза? Мен анда эмесе эжекемдин ырына жооп кылып, Алишер Токаев досубуздун «Күтүшкөн күндөр» аттуу чыгармасы. Эй, баракелде. Айчырайым, күтүшкөн күндөрүбүз, тандап берген татына гүлдөрүбүз, сен мага деп, мен сага сунар элем, өмүр бою үзүлбөй гүлдөрүбүз. Жашоо, турмуш өзгөрүлөп турбайбы, жаштыгымда ойлобопмун мындайды. Эскерели өткөн күндү сананап, эстеди кеч эскеришер күн калды. Ай асманда жылмайып турар элең, мээрим менен жакындык сунар элең, үй бүлөккө бир болуп жүргүлө деп, асыл кебим кулакка куяр элең. Жашоо, турмуш өзгөрүлөп турбайбы, жаштыгымда ойлобопмун мындайды. Эскерели өткөн күндү санап, Эстелиги эскерди жер жылдарды. Ай чырайым, күн түшкөн күндөр калды. Тандап терген татына гүлдүр дагы. Сезимдеги сакталган ал күндөрүм, көрүнбөй ал күндөрүм артта калды. Жашоо, турмуш өзгөрүлөп турбайбы? Жаштыгыңда ойлобопмун мындайды. Эскерели өткөн күндү саналап, эстелиги эскеришер күн калды. Жашоо, турмуш өзгөрүлөп турбайбы? Жаштыгымда ойлобопмун мындайды. Эскерели өткөн күндү саналап, эстелиги эскеришер күн калды. Жашоо, турмуш өзгөрүлөп турбайбы? Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Нурадин мырза, жигиттик кыласыз. Эжекем эсимдеги кечиндеги сырдашууда деле жакшы отуруш өзгөрүлөт экен. Жаштыгымда билбей калыптырмын дейт. Келиңиз, эми угармандардын пикирин угайын. Жаштыкка салып билбей калган экенмин, кечирип коюңуз, эжеке дегендей, күй түшкөн күндөрдү эстеген Нурадил Жаркынбаев болду. Азыр эми угармандардын пикирин уксак. Сандар 0655 абоненти байланышта. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен. Сиздерге тунук эфир. Чоң рахмат. Бул мен Таластын Айтматов районунун Аманбай айылынан чалып атам. Эң сонун. Атым Токон Иманалиев. Мынагу менин добушум бул жигитке берем, а мына сиздерге тунук эфир каалайм. Чоң рахмат. Дайыма жакшылыкта ушундай элден чыккан таланттарды алып келип бизге көрсөтө бериңиздер, көңүлүбүздү көтөрүп. Рахмат. Айтканыңыз келсин, бар болуңуз, ден соолукта болуңуз. Талас чергесиндеги жалпы көрөрман, күйөрмандардын баардыгына ийгилик каалайбыз. Санжара радиосун угуп, НТС телеканалынан көрүп, биз менен бирге болуп, таланттарга баалап аткандын өзү эле чоң бир жетишкендик. Андыктан жалпыңыздар ден соолукта болуп, жалаң эле жан дүйнөңүздө жакшы чыгармалар жаңырып турсун. Мейманым бар, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кош келдиңиз. Жакшы, бүгүнкү чалгандын баары кубангандай эле, биз деле кубанычтабыз көргөнүбүзгө. Кубанганыңыздан сиздин келиңиз. Келиңиз. Сүйлөгөчү көрүп баарыбыз кубанабыз да. Рахмат чоң. А эмне дейсиң, бүгүнкү студияга келген баарына салам, жакшы ырдап атышат, баары, эч кимисинде кемчилик жок, Кудайга баары жакшы экен. Добушубузду ушул эжекебизге берип коелу. Бишкектен машинада кетип баратып угуп атам. Атым Улан. Улан мырза, жолуңуз шыдыр болсун. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Санжара радиосу менен көздөгөн жериңизге аман эсен жетип алыңыз. Санжара ар дайым сизге сапарлаш болсун. Добушуңузду Шайыргүл Арбыжанова эжекебизге каттап койдук. Санжара радиосу аркылуу бизди угуп аткан жана НТС телеканалынан көрүп аткандар, сиз жашаган аймакта же шаарда НТС телеканалын көрсөтпөй же Санжара радиосун уга албай жаткан болсоңуз, анда биздин YouTube каналыбызга катталыңыз дагы, ал жактан түз эфирде бизди көрсөңүз болот. Ошондой эле онлайн баардык дүйнөнүн булуң бурчунан Санжара радиосун 24 саат бою уга аласыздар. Кийинки мейманым бар, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы, рахмат, өзүңүздөр кандайсыздар? Эң сонун, угуп атабыз сизди. Ай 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 ай, бирдеңиз түгөнүп калды окшойт, ардактуу арманым. Аракет кылып кайрадан байланышсаңыз болот, мен сизди күтөм. Мейман бар, саламатсызбы? Алла, кандайсыз, Алмагүл? Эң сонун, Казбек мырза, кандайсыз? Жакшы. Жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, өзүңүз кандай жүрөсүз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, көрүнбөй эле калдыңыз. Ооба, көрүнбөй калдым. Кудай буюрса, жакын арада НТС телеканалында жаңы долбоордон көрүшөбүз. Шайыргүл эжеге өтүп койду ошондо. Шайыргүл эжекебизге добуш бересиз. Сизге ийгилик каалайм. Сизге дагы ийгилик каалайбыз. Рахмат, рахмат. Биздин туруктуу угарманыбыз канча жылдан бери ушул Санжыра радиосу менен бирге. Казыбек мырза, рахмат, сизге да ыраазычылык билдирем. Уланталы анда, келиңиз. Жаштыгымда билбей калдым мындайды деди эле анда. Мен ушу кайра эле Ырысбайдын «Түгөйүм» деген ырын. Эй, баракелде. Окшоштурсам сага күнүмү, азыктанат көпкө жүрөгүм, шаңкылдаган шайыр күлкүңдө ырахаттуу өмүр сүрөмүн. Жылмайыңкы жылуу карасам, көңүл эргип жибип баратам, жүрөгүмө кайнак суу бүркөп, бир сүйүүдөн бүткөн араша. Көңүл черкен үмүт уяла, албуттана жүрөк уяла, сыйга терең курчтук сыйбаган, кайдан бүттү мага бул адам. Жүрөк бетин чексиз уяла, неге болдуң мынча кыянат, билбей жүрөм сырдын түйүнүн, же чыкпайбы жаным тыянат, билбей жүрөм сырдын түйүнүн, же чыкпайбы жаным тыянат, же чыкпайбы жаным тыянат. Эй, баракелде, азамат, сиз кол чабуулар сизге. Шайыргүл эжекем таарынгансып калды. Нурадин мырза, байкадыңызбы? Анда мен жаш болчумун, билбей калыптырмын деген жоопко таарынып калдык. Угармандардын пикирин угалы. 57 77 98 сандарын терген кийинки мейманым бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен добуш берейин дедим эле. Жакшы болот. Атыңыз ким, кайдан чалдыңыз? Эме, мырзаларга добушум. Сиздин атыңыз ким эле? Канкей. Ардактуу угарман, рахмат сизге. Сөзсүз түрдө бизге кайдан байланыштыңыз, аты жөнүңүз ким, кабарлап туруңуздар, себеби биз үчүн өтө маанилүү ким кайдан байланышка чыгып жатканы. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Чоң рахмат. Кандайсыз, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Жаркырап жайнап кайра чыгып калдыңыз өзүңүз. Мен өзүм добуш берип кетейин дедим эле. Мен Беловодскийден, атым Румат. Мен эжекеге добуш берем. Эжекеге добуш бересиз. Рахмат сизге. Келип туруңуз, эжекеңизге добушуңузду каттап коюңуз. Ай, ушу Нурадиндин ордунда мен болсом мыкты болуп турган жигиттерден окшойт. Мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Мен үзүлүп калбадымбы? Ооба, келиңиз, байланышыбыз жакшы болбой калды. Бирдиңиз токтоп кайра чалып атасыз, э? Кайра. Төргө өтүңүз, сизди угуп атабыз. Саламатсыздарбы? Ден соолуктар, иштериңиздер жакшыбы? Эң сонун, өзүңүз кандай жүрөсүз? Канжырабыз, өркүндөп атабы? Ооба, буюрса. Мен добушуму Акыл байке менен Нурали байкеге берейин дегем. Чоң рахмат. Атыңыз? Мирлан. Мирлан. Чоң рахмат, Мирлан мырза. Чоң рахмат, чоң. Бар болуңуз, ыраазычылык билдирем, добушуңузду каттап коюң. Аябай маанилүү адамдар окшойсуз, тиягынан чалып, бул жагынан чагып, ортодон чалып атса байланыш үзүлүп калып айтор. Улан мырза, рахмат. Ошончо убактыңыздын тардыгына карабай байланышып добуш бергениңиз үчүн ыраазычылык билдирем сизге. Келиңиз анда, уланталы ырдоо кезеги кайрадан Нурадил мырзада. Таарынычты жазалы эми, караңызчы, сизге таарынып түгөйүн, арда ырдай баштады эжеке. Анда эмесе жалпы кыргыз элим бар болсун деп туруп, бар болгула чыгарам, аманат берип коеюн, кабыл алыңыздар. Менден салам аламдагы жакшыларга, менден салам угуп жаткан баарыңарга. Амандыкты сурашканга эмне жетсин, бар болгула, бакыт болсун башыңарга. Амандыкты сурашканга эмне жетсин, бар болгула, бакыт болсун башыңарга. Бар болгула, жакшыларым, бар болгула, амандыкта жакшылыкка жар болгула. Ар бир таңга, ар бир күнгө дейли шүгүр, Жаратканым колдосун, жамандыктар болбосун, жакшыларым бар болгула. Тилегеним саламатта сак болуңуз, сапарларда ачык болсун ак жолуңуз. Айтарым бул байлык бийлик колдон керек, каалай телем болсо экен деп көп собуңуз. Айтарым бул байлык бийлик колдон керек, каалай телем болсо экен деп көп собуңуз. Бар болгула, жакшыларым, бар болгула, амандыкта жакшылыкка жар болгула. Ар бир таңга, ар бир күнгө дейли шүгүр, Жаратканым колдосун, жамандыктар болбосун, жакшыларым бар болгула. Бар болгула, жакшыларым, бар болгула, амандыкта жакшылыкка жар болгула. Ар бир таңга, ар бир күнгө дейли шүгүр, Жаратканым колдосун, жамандыктар болбосун, жакшыларым бар болгула. Жакшыларым бар болгула. Эй, баракелди, кол чабуулар сиздерге. Бул чыгарманын сөз оңону кимге таандык болду экен билбейм. Өзүңүз жазып, өзүңүз, ойбай, ушундай да касиетиңиз бар деп коеюн. Жакшы азаматсыз, дагы жакшы чыгармалар жаратып бериңиз. Сөзү дагы, оболу дагы өзүңүздүкү, э? Качан жаралган? Бир жыл болоюн деп калды. Бир жыл болоюн деп калды. Караңыздарчы, эл арасында кандай таланттар бар. Мына ушундай таланттарды тааныштырган бул Санжыра радиосу. Ар дайым биз менен келип, чогуу болуп, таланттар менен таанышып, чыгармаларды угуп, анан албетте алардын талантына бааңызды берип пикир айтканга аракет жасаңыз. Күн сайын биз сиздерди күтөбүз Эркинчек долбоорунда. Мейманым бар, 57 77 98 сандарын терген кабыл алам. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Кош келипсиз. Атыңыз? Мирадил. Келиңиз, кайдан чалдыңыз? Кара-Балтадан. Угуп атам сизди. Мен жалпы ушу сиздерге ийгилик каалайын. Рахмат. Анан добушум ошо мырзаларга берип койсомбу деген. Дегениңизден сиздин макулбуз биз. Рахмат чоң, добушуңузду каттап койдум. Мындан ары дагы келип туруңуз. 57 77 98 0312, бул шаарыбыздын коду. Кийинки мейманым бар байланышта. Саламатсызбы? Алло, кутман күнүңүз менен. Мен Арыкжан шайырдын кызы болот элем. Менин мамам эле да, Чолпон деген кызы. Ошо мамама добуш берип коеюн деп чалып аттым эле. Рахмат, ардактуу арманым. Шайырбүбү эжекебизге добушту каттадым, бирок мындан ары байланышып калсаңыз, үн алгыңыздын, сыналгыңыздын үнүн азайтып алыңыз, себеби жаңырып, бизге бир аз тоскоолдук жаратып жатат. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кош келдик. Өзүңүздөр ден соолугуңуздар жакшыбы, ишиңиздерге ийгилик. Өзүңүз кандайсыз? Эки чыгармачылык адамга тең иштерине ийгилик. Добушумду эжеге берет элем. Атыңыз ким эле? Атым Эркингүл, Ак Талаадан чалып атам. Ойбай, чоң рахмат сизге, Эркингүл эжеке. Ак Талаанын кайсыл айылынан чалып атасыз? Ак Талаанын Кара Бүргөн айылынан. Кара Бүргөндөн. О, эң сонун. Бар болуңуз, рахмат сизге. Рахмат, сиздер да бар болуңуздар. Ыраазычыбыз сизге дагы, келип туруңуз. Алыска Ак Талаа жергесиндеги жалпы көрөрмандарга терең ыраазычылык билдиребиз. Улантабанда бар болгула, жакшыларым, бар болгула дейт. Таарынычыңызды мына ушундай сөзүн да, обонун да жарата калып, дароо сизге узатып атат Шайыргүл эжеке. Таарынычтар жазылдыбы, кандай кылабыз? Жазылды да коеюн. Мен Досмамбетовага караштуу «Билгин жигит» деген. Баракелде. Отуруп алып, ырлар менен гана сиз сөз ыргытат экенсиз да. Келиңиз. Узун ойдун жазып келеби, кайра баштан келет элеби, оючугу сага такалат, билесиңби, жигит, себебин, билесиңби, жигит, себебин. Элесиңди ойдон тазала, эстебесең болбой акмала, эки ортодо сүйүү жолун чап, энчи болду бизге махабат, энчи болду бизге махабат. Боло берип ойго урунду, чексиз сүйүм сага бурулду, көрбөй калсам ичим бук болот, жоготконсуп колдо боюмду, жоготконсуп колдо боюмду. Билгин жигит, сүйгөн селпиңди, жүргүм келип сенден бөлүнбөй, жүрөгүмдүн ээси сенсиңби, жүрөгүмдүн ээси сенсиңби. Билгим келип сенден бөлүнбөй, жүрөгүмдүн ээси сенсиңби. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге жүрөгүңүздөн. Сиздин «Жүрөгүмдүн ээси сенсиңби» деген суроо менен биз программабызды улантып жатабыз. Ой, Нурадил мырза, кандай бактылуусуз. Кубаныч байкем менен Акыл байкем да аябай. Ооба. Кубаныч байкем кызганбай эле турабы? Кызганып атат. Байкап атасызбы көздөрүнөн? Кубаныч байкем жөн эле айтып кое берет, негизинен ичинен таарынып аткансыйт. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Атым Улкан, эме мырзаларга добуш берейин дедим эле. Жакшы болот. Кайдан чалып атасыз? Бишкектен. Бишкек шаарынан. Чоң рахмат, бар болуңуз. Нурадил Жаркынбаевка сиздин добушуңузду каттап койдум. Күн сайын көрүңүз. Санжара радиосунун YouTube каналына дагы катталып, жазылып, баардык видеолорду көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Буга чейинки эфирлерди дагы көрсөңүздөр болот. Мейманым бар, акыркы саны 0361 абоненти. Саламатсызбы? Алло. Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз, кутман күнүңүз менен. Добушум Шайыркүлгө. Атыңыз ким эле, эжеке? Сайракан, классташы. Сайракан эжекебиз. Ай, рахмат. Рахмат, эжеке, бар болуңуз. Ыраазычылыгым менен Шайыргүл эжекемдин классташтарына айтайынчы, ардактуу классташтар, үн алгы сыналгынын үнүн азайтып алып уксаңыздар деле болот. Анан байланышка чыгып атканда же балким телефонуңузду башка бөлмөгө алып барып алып чалсаңыз, жаңырбай ыңгайлуу сүйлөшөбүз. Саламатсызбы? Мен добуш берейин дедим эле. Жакшы. Эми атым Элнура мырзаларга. Элнура, бар болуңуз, Элнура, рахмат, каттап койдум. Ыраазычылык билдирем. Ардактуу замандаштар, программабызды алдын көздөй улантабыз. Санжара радиосун угуп жана НТС телеканалын көрүп жаткан көрөрмандар, эсиңиздерге салабыз, биздин эфирде элдик таланттар тандоо турубуз жыйынтыкталып, жарым финалдын бүгүн 26- айлампасын сиздерге сунуудабыз. Кудай буюрса, 33- айлампа, тагыраагы кийинки жумада биз соңку эфирлерди өткөрөбүз дагы, жарым финалдын финалдык турга аттанабыз. Финалдык турда жалпы 10 гана жуп, ушул сиздер тандап берген таланттардын ичинен эң көп упай топтогон 10 гана жуп, 10 кыз, 10 жигит, кудай буюрса, финалдык турга аттанышат. Онун ичинен бешөө суперфиналга, бештин ичинен биринчи, экинчи, үчүнчү орун үчүн атайын сыйлык тапшырабыз. Санжара радиосунун жыл ичиндеги элдик таланттардын эң мыктылары деп. Андыктан келген таланттарды, бүгүнкү таланттарды дагы финалдык турга келишин каалап жаткан болсоңуз, анда биз сиздерден чалууларды, добуштарды, жакшы пикирлерди күтөбүз. Финалдык тур бир аз өзгөчөрөөк болот. Ал жакта калыстар тобунун мүчөлөрү ар бир эфирге бирден келип олтуруп, ар бир ырга өзүнүн баасын берет. Угармандардын добушунан сырткары калыстар тобунун упайы кошо кошулуп, анан жыйынтык чыгат. Калыстар тобунун мүчөсүнүн упайы сыр бойдон болот. Ал эч качан мен буга 5 упай бердим же болбосо 10 упай бердим же мындай деп эч качан айтпайт. Себеби мен сиздерге айтып койгум келип атат, угармандардын добушунан сырткары купуя добушту ал ырдап жаткан мезгилде ага жөн гана пикир айтып жатып гана добушун каттап турат. Анан биз жыйынтыкты финал, суперфиналга тандап алабыз. Андыктан, ардактуу замандаштар, кызыктын баары алдыда экенин унутпаңыздар. НТС телеканалы жана Санжара радиосунун толкунунда кыска жарнамалык түрмөк бар. Андан соң программабызды улантабыз. Саатым Алмагүл, кудай буюрса чогуу бололу. Жарнамадан кийин мен сиздерди күтөм. Байланышка чыгып, таланттарды колдогонго аракет жасаңыздар. Жети дубан баарыңук, 31 ордо шаарымук, 453 болгон айыл өкмөт дагыңук. Санжыра козгоп ыргүүсүн, тартуулап шайыр күлкүсүн, таймашып эки таланттын күчтүүлөр жеңип үлгүрсүн. Селкинчек тебет сындаңыз, Санжыраны тыңдаңыз. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз. 15 саат 16 мүнөттө, ардактуу армандар, көрүп жана угуп атканыңыз Санжара радиосунун селкинчек долбоору, эл ичиндеги элдик таланттардын жарым финалынын 26- айлампасын көрүп жана угуп жатасыздар. Элдик таланттарга болгон каалоо тилектер болсо, алдыдагы 45 мүнөт аралыгында чогуу бололу. 57 77 98 сандары адаттагыдай эле сиздер үчүн кызмат кылып жаткан учуру. Шаарыбыздын коду 0312 экенин эсиңизге салам. Бизди ушул эле эфирде Санжара радиосунун YouTube каналынан көрүп жана укканга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Ал үчүн биздин каналга катталып, жазылганды унутпаңыз. Санжара радиосу деп издеп, анан ар бир эфирдин астында өзүңүздүн дагы пикириңизди калтыра кетсеңиз, бул үчүн биз сөзсүз угармандардын, көрөрмандардын пикирлерин дагы эске алабыз. Атым Алмагүл, чогуу бололу, программабызды улантабыз. Анда биздин Шайыргүл эжекебиз билген жигит эмне себеби кандай экенин билдиңби, жүрөгүм сенде дегендей бир таризде ырдаган, таарынычы жазылыптыр демек. Келиңиз анда, Нурадил мырза, кандай кыласыз? Эки жигитти отургузуп коюп. Мамат Ибрагим Бостонкулов деген кара кулчак кайрыктардын аксакалы бар. Ошол аксакалыбыздын Кусалык деген чыгармасы. Бале. Дубалашкан көп эле. Жетим искем өрөөнү тоңгон гүлдөрдү, өттү баары эле болду кусалы. Ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң, ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң, жалгыз калдың сен өзүң. Өттү жаштыкы өзгөчө ишенген, текеберлик издеп жанан чындыкты. Турмуш бийлеп кезектеги жашоомдо, сүйүп кеттим кара тору бир кызды, ээрчип кеттим кара тору бир кызды, кара тору бир кызды. Гүлгө толгон жапжашыл, көпөлөктөр учпай калды кышында. Чачка буруу токтолгон биз азыр, макул болуп тагдыр деген ушуга, макул болуп тагдыр деген ушуга, тагдыр деген ушуга. Турмуш бийлеп кезектеги жашоомдо, сүйүп кеттим кара тору бир кызды, ээрчип кеттим кара тору бир кызды, кара тору бир кызды, кара тору бир кызды. Эй, бара келди, кол чабуулар сизге. Жигиттик кылдыңыз, ачыгын эртерээк айтып, Шайыргүл эжекемдин дагы көңүлүн оорутпай программабыздын соңуна чейин эртерээк айтып коеюн деди окшойт. Кара тору бир кызды ээрчип кеткенмин дейт. Азыр угармандардын пикирин угалы. Кубаныч байкем аябай сүйүндү го. Рас эле ээрчип кеткен турбайсыңбы дегенде. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келдиңиз. Мен добушум мырзаларга берейин дедим мына. Атыңыз ким эле? Чоң рахмат. Нурадил. Рахмат сизге. Добушуңузду каттап койдук Нурадил Жаркынбаевка жана жанында отуруп аккордеонду коштоп аткан Акылбек Сатаров, рахмат айтабыз сиздерге. Добушуңуздарды каттап алдым. Мейман бар, 7540 абонент. Саламатсызбы? Мен добушум берейин дедим эле акыбатыларга. Акелериңизден сиздин. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Акыл акелерге добуш берейин деген дейт. Рахмат сизге, каттап койдум. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кудай шүгүр, кандай жакшы турасызбы? Баары жакшы, өзүңүз кандай жүрөсүз? Эң сонун. Мен добушумду айымдарга берейин, аман болушун, бактылуу болушун жашасын. Догдурак байкем, Ушуну эми сиз билген аман болобуз. Мен Бишкектен, атым Доктурбек. Бар болуңуз, Доктурбек байке. Жакшы. Рахмат айтабыз сизге, ден соолукта болуңуз. Ар дайым биз менен болуп туруңуз. Добушуңузду Шайыргүл эжекебизге узатып койдум. Программабыз улантабыз анда. Келиңиз, Шайыргүл эжеке, кандай кылалы жигиттин бул ырына? Мен жооп кылып Эки Мухамбетовдун Сайрагүл аттуу ырын ырдап коеюн. Эң сонун, келиңиз. Сүйгөн элем мен сени, сүйгөн элем, жалыныңа жалбарып күйгөн элем, кубулжуган үнүңдү келбетиңди, кедер кылып жүрөккө. Ойлономун арба атыңдата, кыйналамын кыялга башым чата. Көздөн калса жүрсөң да гүл элесиң, шыктандырат эмгекте бирге жаша. Сүйлөгөндө сөзүндөсүң сайрагын, караганда көзүмдөсүң сайрагын. Жатсам турсам оюмдасың, мен элестеп баскан кезде жолумдасың сайрагын. Кеңчи деген сөз уксам элестеле, сен чоңоюп өскөн жер элестеле. Толкундантып жүрөктү ыр жаратып, өзүң тургай жериңда кубат берип. Сүйлөгөндө сөзүмдөсүң сайрагын, караганда көзүмдөсүң сайрагын. Жатсам турсам оюмдасың, миң элестеп баскан кезде жолумдасың сайрагын. Сүйлөгөндө сөзүмдөсүң сайрагын, караганда көзүмдөсүң сайрагын. Жатсам турсам оюмдасың, миң элестеп баскан кезде жолумдасың сайрагын. Жатсам турсам оюмдасың, миң элестеп баскан кезде жолумдасың сайрагын. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Сонун аткарып бердиңиз. Өзүңүздүн жана байланышка чыгып атпады беле, мен Сайракан деген классташы болом, добушумду берем деп. Ошол Сайрагүл эжекебизге, Сайракан эжекебизге ардап ырдадыңыз окшойт, э. Кара торуңду ээрчисең ээрчий бер, мен классташыма ыр арнайм деп. Мейманыбыз бар, кабыл алайын. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Мен добуш берейин дедим эле. Жакшы болот, атыңыз ким? Темирлан. Жигиттерге берейин дедим эле. Жигиттерге добуш беребиз. Рахмат сизге, ардактуу угармандар. Добуштарды 16 жаштан жогорку угармандар, баа бере тургандар, чын эле финалга чыга турган таланттар экен деп мындай өзүнүн бир аныктамасы боло турган инсандар байланышса, мен сиздерден өтүнөм. Анткени бизде азыр жарым финал экен, эсиңизге салайын. Мейман бар, саламатсызбы? 66 абонент деп. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Ай-ай-ай. Акыркы сандар 60 абонент, эмнегедир алыстап кеттиңиз. Бирдиңизди толуктап кайра байланышыңыз. Биз сизди күтөбүз. 57 77 98 сандары кызмат кылып жаткан учуру. Кийинки мейманым бар. 36 76 абоненти. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Араң го. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Кош келдиңиз. Абдан жакшы таланттар келиптир. Мен добушумду Шайыркүл Арипжановага берет элем. Жигитке дагы ийгилик каалайм. Бардыгыңарга ден соолук, сонун селкинчек жакшы күйлөнүп атат. Бишкектен чалып атам, атым Сабыркүл. Бар болуңуз, Сабыркүл эжеке. Рахмат айтам, добушуңузду Шайыркүл Арипжанова эжекебизге каттап койдум. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатчылык, салам айтам баарыңарга, сагынычтуу студияда отургандын баарына. Алмагүл, кызылың кызыл, агың ак, дайыма тилиң тапатак, алпарганың андан бетер шайыр сас дейм да. Баракелде. Жупар эже, мен Мурадилге берейин добушумду. Экөө тең жакшы ырдап жатышат. Экөөнө тең узун өмүр, сүмбө соок, 100гө чыгышсын. Үйүндөрү да, өздөрү да карыбасын, арыбасын, элге ырдап жүрө берсин дейм. Кантан Жупар эже. Жупар эжеге, сизге дагы бардык жакшылыктарды каалайбыз. Сиз дагы 100гө чыгыңыз, Кудай буюрса. Анан 100гө чыкканда мен элестеп атам, Шайыргүл эжем 100гө чыкканда Нурадил байкем 100гө чыкканда эфирге келет да, Кубаныч байкем, Акыл мырза. Мен силерден жакшыраак болот экенмин, кичине 80ге чыгып. Ошондо жана мына канттан чыккан Жыпаркүл эжекебиз да 100гө чыгып байланышып, добушун берсин, э. Рахмат сизге, добушуңузду каттап койдук. Келиңиздер анда, 100гө чыкканда азыр эле таарынышып, кара торун ээрчип атат, бириси Сайрагүл деп атат. Билбейм, кандай эфир болот анда, э. Жигиттин гүлү, улантабыз. Келиңиздер анда эмесе, баардыгыңыздардын жүрөгүңүздөрдө жаз болсун деп, «Жүрөктө жаз» деген чыгарманы аткарып берейин, э. Эй, Иван. Асыл затым азабыңда жыргалым, сенсиз билбейм кандай өтмөк жылдарым. Салып алып өзүң билген бир күйгө, чертип жүрүп жүрөгүмдүн кылдарын. Жүрөктө жаз, көчөдө жаз, үйдө жаз, кемибеген дүйнөм аз. Ишен, жаным, көкүрөктө от жалын, жер жүзүндө мендей болуп сүйгөн аз. Жароо керең жыргалымда азабым, капилеттен түшкөн эле назарым. Баштап алып ошол күндү, ушул күн бүтпөй керек, бүтпөй сүй казалым. Жүрөктө жаз, көчөдө жаз, үйдө жаз, кемилбеген дүйнөм аз. Ишен, жаным, көкүрөктө от жалын, жер жүзүндө мендей болуп сүйгөн аз. Жароо керең жыргалымда азабым, капилеттен түшкөн эле назарым. Баштап алып ошол күндү, ушул күн бүтпөй керек, бүтпөй сүй казалым. Жүрөктө жаз, көчөдө жаз, үйдө жаз, кемибеген дүйнөм аз. Ишен, жаным, көкүрөктө от жалын, жер жүзүндө мендей болуп сүйгөн аз. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Нурадил Жаркынбаевдин аткаруусунда «Жүрөктө жаз» деп аталган жакшы чыгарма. Программабызды улап берди. 15 саат 33 мүнөттө дал ушул мүнөттөрдө биз угармандардын катарга кошуп, алардын пикирин угуп, добуштарды кабыл алууга даярбыз. 57 77 98 сандарын терип, сиз дагы катарга кошулуңуз дагы, бүгүнкү тандоо турубуздун 26-айлампасынын кадырлуу конокторуна жылуу пикирлерди калтырыңыз. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы келдим. Могу добушумду могу балага берет элем. Чоң рахмат. Жакшы ырдайт экен, жакшы ырдайт экен, аябай жакшы ырдайт экен. Атыңыз ким? Атым Дамира эже. Дамира эжеке, чоң рахмат, бар болуңуз. Дамира эжеке, добушуңузду каттап койдум Нурадил Жаркынбаевка. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. А? Кош келдиңиз, угуп атам сизди. Мен добуш берейин дедим эле. Ооба, айтыңыз. Добуш берейин дедим эле. Жакшы болот. Кимге добуш бересиз? Нурадил абама. Нурадил абама дейт. Чоң рахмат, ардактуу арман. Байланышка чыгып атканда үн алгы сынагын азайтыңыз, жаңырып тоскоолдук жаратып жатат. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Алмагүл? Кандайсың, карындашым? Баары сонун, өзүңүз кандайсыз? Эме, мен Нурадилге берейин дедим эле, иниме. Атыңыз ким эле? Рахмат. Кара Балтадан. Кара Балтадан байланышка чыккан агабызды өзүңүз таба алат экенсиз, аты ким экен. Рахмат сизге, ыраазычылык билдирем, добушуңузду каттап койдум. Келиңиз анда, Шайыргүл эжеге. «Жүрөктө жаз, көңүлдө жаз, бүт жерде жаз» дейт. Анда сиз? Мен «Сен болосуң». Ошол «Жаз сен болосуң» дейт турбайсызбы? Баракелде, улуулугуңузга салып эле жигиттин айласын кетирет экенсиз да, э? Ошондо да сен болосуң, өр таянсам күлүгүп да бел болосуң, сусап кетсем көк кышка да мөлдүр була, ысып кетсем айларымда жел болосуң. Тереземден киресиң сен аба болуп, дарттайдаган денемдеги даба болуп, комуз алсам күп алыкта көктө коюнун, булбул болуп сайрайсың сен талга конуп. Бакка кирсең карайсың сен алма болуп, ките качсаң карайсың сен тамга болуп, канат байлап көпүлүп да койгон суюсуң. Ыртасын чеги жок да сана болот. Сууну көрсөм, мөлтүр булак шар болосуң, дайның жокто жаралып сен бар болосуң, бар болуп жүрөсүң да, бирок айтчы, качан мага, качан мага өмүрлүккө жар болосуң? Бар болуп жүрөсүң да, бирок айтчы, качан мага, качан мага өмүрлүккө жар болосуң? Качан мага, качан мага өмүрлүккө жар болосуң? Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге, жүрөктөн чыккан жүрөккө жетет дейт. Эжекем чын жүрөгүнөн аткарып берди бул чыгарманы. Шайыргүл Арыпжанова эжекебиздин аткаруусунда «Айтсаң болот» деп аталган керемет Арысбай атабыздын дагы бир мыкты чыгармасы. Селкинчек долбоорун улантабыз. Келген таланттардын талантына талант шыгына шык кошуп, көңүл маанайына маанай кошом десеңиз, жакшы пикириңизди айта кетиңиз. Ал үчүн 57 77 98 сандары кызмат кылып жатат. Мейманым бар, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз, кутман күнүңүз менен. Ооба, угуп атабыз сизди. Атыңыз ким? Атым Айзада. Добушумду берейин дедим эле. Жакшы болот. Кимге? Мырзаларга. Мырзаларга добуш беребиз. Чоң рахмат, бар болуңуз. Добушуңузду каттап койдум. Мурадил Жарканбаев коштоп турган Акыл Сатаров мейман бар, саламатсызбы? Оу, мен сизди угуп атам. Атыңыз ким? Алло, кутмандуу күнүңөр менен, Алмагүл. Саламатсызбы, кандайсыз? Бүгүн жакшы, кудайга шүгүр. Бүгүнкү келген таланттар экөө тең жакшы таланттар экен. Таланттарына таазим. Мен Чоң Таш айылынын тургунумун, Аламүдүн районунда. Атым Жаныбек, добуш берейин дедим эле, добушум айымга. Ай, азаматсыз, жигиттик кыласыз. Добушуңузду Шайыргүл эжекеңизге каттап койдум. Күн сайын келип таланттарды колдоп туруңуз. Аз гана саналуу күндөр калды. Бир жумадан кийин биз, кудай буюрса, жарым финалыбызды жыйынтыктап, финалдык турга бет алабыз. Саламатсызбы? Алло, алло, саламатсыңбы, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кайдан болсун көрүнбөй сагындырып бизди. Кош келдиңиз, эжеке. Кандайсыз, маанайыңыз жакшыбы? Жакшы, жакшы, буюрса баары жакшы. Эфириңер аябай жакшы өтүп атат. Сенин да ишиңе ийгилик. Чоң рахмат. Менин добушум Нурадил деген мырзага. Чоң рахмат. Атыңыз? Бишкектен чалып атам, атым Атыркүл. Атыркүл эжеке. Бар болуңуз, атыңызга затыңыз жарашып ар дайым келип туруңуз. Сиз байланышканда эле Кубаныч байке мурдулар ачылып, жытыңыз келе баштады го, чиркин. Келип туруңуз, добушуңузду каттап алдым. Улан таланда «Качан мага жар болосуң?» деген өзгөчө суроого кандай жооп болот? Жолдошбек Мамажанов агабыздын «Сени гана издедим» деген ыры. Эй, Эмнегедир. Калды ошол мага туу болуп, жүрөккө дем, өмүргө ак гүл болуп, дору сүрүп, элин мактап жактырар, доско кайрат, душманга сарул болуп, дорун сүрүп, элин мактап жактырар, доско кайрат, душманга сарул болуп. Эгер мени кайгы булут каптаса, ачык бойдон ачык асман таптаза, үмүт жылтып, үйдү куту жарк этип, өмүр чиркин үйдө көздөй акып ата, өмүр жылтып, үйдүн куту жарк этип, өмүр чиркин үйдө көздөй акып ата, өмүр чиркин үйдө көздөй акып аса. Ай, баракелди, кол чабуулар сиздерге, азаматсыздар. Программабыз жыйынтыктарына 15 мүнөт убакыт калган, эсиңизге салам. Ардактуу замандаштар, Селкинчек долбоорундагы элдик таланттарга жакшылап пикир айтып, колдоолорду көрсөтөм десеңиз, аз убакыт калды. Андыктан 57 77 98 сандарын теңиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кош келдик. Атыңыз ким? Атым Жумагүл. Добуш эме жигиттерге берейин дедим. Рахмат сизге, бар болуңуз. Байланыштан чын менен добушуңузду каттап койдум. 57 77 98. Кийинки мейманыбыз бар. Бул сандар терген акыркы сандар 59 05 абоненти. Бир угарман бир эле жолу бир гана тарапка добуш бере алат. Саламатсызбы? Саламатсызбы, келиңиз. Мен ал шайыр эжеге голос берейин дедим эле. Жакшы болот. Атыңыз ким? Майрам. Майрам эжеке. Чоң рахмат, Майрам эжеке. Добушуңузду Шайыргүл Арыпжанова эжекебизге каттап койдук. Саламатсызбы? Саламатчылык. Санжыра меймандарды куш келипсиңер деймин. Мен мынау Шайыр Алымжанова деп аткан аял болуп атат го, ырдап аткан. Ушул аял дагы рэпи бар, мындай жаштар улуулуучу. Бирок добуштор эми башкача да бир жаралып калган экен. Мынау аял кишини биринчи жолу угуп атамын. Ушулар сөзсүз жана финал дегенине өтүш керек да. Эми жаштарды өтө эле аралаштыра бербейбиз. Жанагы калыстар тобу деле алар өтө эстүү, кырак адамдар го, ушулорду ойлонуштурар. Мына аял киши бүгүн чыксын, а жигиттин келечеги экен ал жаш. Добушуңа береке, элге кызмат кыла бер, ортак деп коеюн. Мен менен жашташ эле экенсиң. Болду, башкача. Ой, добушум ушул кишиге, ушул кызга, ушул аялга. Бар болуңуз, чоң рахмат. Ыраазычылык билдирем, добушуңузду каттап койдук. Ардактуу армандар, Селкинчек долбоорунда тандоо турда 80 жуп катышкан болсо, анын 40-ы орто жаштан жогоруку, ал эми 40 биздин катышуучубуз, алар тагыраагы 20 жуп, алар эң жаш студенттер, 16 жаштан жогору 22-25 жашка чейинки студенттер бар. Эки тарап өзүнчө болот албетте. Албетте, биз жаштар арасынан дагы эң мыктыларды чыгарабыз, анан орто жаштан дагы мыктыларды чыгарабыз. Ошол үчүн биз жарым финалда 33 жуп деп атабыз. Анын ичинен финалда 10 жуптун беш жубу орто жаш болсо, беш жубу студенттер болот, 16 жаштан жогору, 25 жашка чейинки. Алардын ичинен кайра финал, супер финалга беш эле жуп тандайбыз деп атабыз. Беш жуптун үч жубу орто муундагы жаштар болсо, эки жубу студенттер болот. Бирок биринчи, экинчи орун үчүн биз беш жуптун ичинен кимиси мыкты болсо, мына ошону гана тандай алабыз. Ошондуктан, ардактуу замандаштар, аралаштырбагыла, жаштарды кошпогула деген менен, эл ичинде учурда билим алып жаткан жаштар дагы элдик таланттарга кирет. Анткени алардын эч кандай тааныш билиши жок же болбосо бир атайын окуу жайды бүткөндөн кийин дароо ырдап кеткенге мүмкүнчүлүгү жок, а баягы чыгармачылыгына, келечектеги ошол билим алып аткан уясына, дагы бир өзүлөрүнүн баягы максаттарына биздин Санжыра радиосу бир гана жардам болсун деген ниетте биз ал жаш таланттарды дагы коштоп, колдобосок, бизден башка баягы радиодобу, башка жактабы андай колдоого албайт. Ошондуктан туура түшүнөт деген ойдобуз. Бирок биз эки тарапка тең бирдей мамиле кылганга болгон аракетибизди жасап жаткан учурубуз. Келиңиздер анда, жыйынтыктоочу ыр кезеги Шайыргүл эжекеме келип калган экен. Кандай ыр менен жыйынтыктайсыз? Мен Экия Мухамбетовдун «Кыялдануу» деген ырын. Эй, баракелде! Мезгилдери курчап турсачы, адамга моюн сунсачы, 30дан жашты өткөрбөй, ордунда 100 жыл турсачы, ордунда 100 жыл турсачы. Убакыт шашпай жылсачы, урпакка таазим кылсачы, 40тан жашты өткөрбөй, кылымга токтой турсачы, кылымга токтой турсачы. Күн чагылып көңүлгө, өкүнбөй өткөн өмүргө, арын иштен талбайлы, чаласын койбой төбүнгө, чаласына койбой төбүнгө. Ак караны ылгайлы, азапты жеңип чыргайлы, ашыкты достук ынтыма, аз эми шаңбырдайлы, аз эми шаңбырдайлы, ашыкты достук ынтыма, аз эми шаңбырдайлы, аз эми шаңбырдайлы, аз эми шаңбырдайлы. Эй, баракелде, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. Шайыргүл Арыпжанова эжекебиз аткаруусунда дал ушундай жакшы чыгарма, ардактуу угармандар, бүгүнкү Селкинчек долбоорунун жыйынтыктап берди. Эми биз соңку үч угармандын пикирин каттап коелу. Эң бактылуу бул мүнөттөрдө байланышка чыккан үч угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Саламатсызбы, Алмагүл? Саламатсызбы, кандайсыз? Кутмандуу кеч. Мен Бишкектен чыгып аткам, атым Айнагүл. Шайыр эжеге неме добуш берип коеюн дегем. Эки талантка тең ийгилик каалайбыз, өмүрлүү болушун, көп жашашсын. Айтканыңыз келсин. Рахмат, рахмат. Сизге да ийгилик каалайбыз. Сизге да ийгилик каалайбыз. Бар болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем. Ар дайым шатыра шатман ушинтип келген таланттарга колдоо көрсөтүп келип туруңуз биздин үйгө. Добушуңузду Шайыргүл эжекебизге каттап алдык. Саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл, кандайсыңар? Сонун, өзүңүз кандайсыз? Кош келдиңиз. Кош келдик. Мен Бишкектен Турдукан эжең. Ойбай, келиңиз, Турдукан эжекем. Келдик. Студияда отургандардын баардыгына ысык салам. Эки талантка иштерине ийгилик, чыгармачылык ийгилик. Кубан агайга дагы ийгилик. Менин добушум Айымга. Бар болуңуз, чоң рахмат. Добушуңузду Шайыргүл эжекебизге узатып койдум. Дагы бир мейманыбызды кабыл алалы. Саламатсызбы? Алло, Алмагүл, кандайсың? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, жакшы, рахмат. Мен анча мынча замечание кылайын деп атам. Могуреки сүйлөп аткандар кичине эме закон түрүндө, эме менен, сылык менен сүйлөшсө, аял дебейчи. Кичине алар дагы чоң эле кишилер эми, ушу уят го. Канча деген адамдар көрүп атат, канча деген телевидениени баарыбыз эле карап отурабыз да. Анан уят эле, мына аял деп, айым, мырза деп сүйлөсө аябай жакшы болот да өздөрүнө дагы. Ооба. Анан мен могу эжекеге берем добушумду. Баарына ден соолук, иштерине ийгилик болсун, таланттары ташкындай берсин. Бар болуңуз, айтканыңыз Бишкектен Дамира эжең. Дамира эжемдей болобу, ар дайым ушинтип эле келип туруңуз. Рахмат айтабыз сизге. Угармандарга кайрылуусун айтып өттү. Рахмат айтам сиздерге, бар болуңуздар. Чынында сиздин пикириңизди биздин угуп аткан угармандар эске алат деген ойдобуз. Ардактуу замандаштар, 15 саат 54-мүнөттө билинбей бизге бөлүнгөн убакыт өзүнүн соңку мүнөттөрүнө жетти. Албетте, жакшы менен өткөн убакыт бир жаман өтүп кеткен өмүрүндөй деп кыргыздар бекер айтпаса керек. Анан сонун бир убакытты, сонун бир ыр маанай менен өткөргөн жалпы күйөрман, сүйөрман Санжыра радиосунун угармандарына терең ыраазычылык билдиребиз. Биз жыйынтыктоочу күндөр дагы аз калды, эсиңизге салам. Бир жумадан кийин, Кудай буюрса, биз жарым финалды жыйынтыктап, финалдык турга аттанабыз. Финалда 10 гана жуп, Кудай буюрса, сиздин көңүл борборуңузда болот. Алардын ичинен ким жеңип, кимиси жеңилүү ызасына тартат, аны убакыт көрсөтөт. Бирок ошону менен эле токтоп калбай, биз жыл сайын элдик таланттардын мыктыларын аныктап келебиз. Балким, быйылкы жылдын эсебинен сыйлык албай калгандар болсо, капаланбай, кайра кийинки жылга күчтөнүп, жакшылап даярданып, кийинки жылдагы өзүнүн таланттарын жалпы элге көрсөткөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Анткени биз элдик таланттарды жыл сайын сиздерге тааныштырып турмакчыбыз. Келиңиздер анда, Нурадил Жаркынбаев жана Шайыргүл Арыпжанова эжекебизге эркин микрофон узатайын. Келип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Бүгүнкү күндүн эфири дагы өзүнчө бир жеңиш экенин эсиңизден чыгарбаңыздар. Себеби сиздердей болуп катышып, бирок жарым финалга өтпөй калгандар абдан көп. Келиңиздер, микрофон сиздерде. Кандай өттү жалпысынан эфир? Кимдерге ыраазычылык билдиресиздер? Бул эфирде жакшы өттү, менин оюмча жакшы өттү. Эми элге салынат да. Кыргыз элим аман болсун, бар болсун, кем болбосун, бай болушсун, бактылуу болушсун. Ушинтип эле эфирде биз колубуздан келишинче көңүлдөрүн ачып туралы, өздөрүнүн сындарын айтып турушсун. Рахмат баарыңыздарга, силердин жамаатка дагы рахмат. Эжеке Шайыргүл эже, буга чейин ырдабай кайда жүрдүңүз эле? Ырчы эле болуп калсаңыз болмок экен да. Үнүңүз өзгөчө. Эми жүрдүм да. Башка кесиптесиз, э? Башка кесипте, анан жолдошуң уруксат берсе ырдайсың да, болбосо жок. Ошентип койгон. Эң башкысы, үй бүлөңүздүн туткасын бекем кармайын деген бул аялдын мыкты сапаттарынын бири. Азаматсыз, бирок баягы талант деген кандай таш жарып чыгат, э? Кеч болобу, эрте болобу. Аткарылбай калган, азыр чыгып атам деп ойлойм. Эң сонун, бар болуңуз, кыялыңыз орундалып аткан экен. Демек, кеч болсо дагы, талантыңыз ташкындап турсун дегибиз келет. Азаматсыз, Шайыргүл эже, өзгөчө үнүңүзгө, талантыңызга таазим этебиз. Бир аз бүгүн бир аз толкунданып, мындай ачылбай отурдуңуз, болбосо өзүңүздүн мүнөзүңүз же болбосо бир башкача болсо керек деп элестетип аттым да эжекебизди, э? Ушундайбы? Ушундай. Жакшы, келиңиз, Нурадил мырза, кезек сизде. Чоң рахмат, кыргыз элиме чоң рахмат дейт элем. Өзгөчө добуш берип аткандарга, кыргыз элине баягы башында айтып кетпедимби, кыргызымда баягы чыр бар жерде ыр болбойт, ыр бар жерде чыр болбойт деп, ошо ырыбыз көп болсун да, чырыбыз жок болсун. Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн. Силердин дагы Санжыра радиоңорго келечегиңер кең болсун, ар дайым ушинтип жаркырап жүрө бер. Алмагүл, өзгөчө сага чоң рахмат. Ошол анан коштоочуларга, э? Коштоочуларга, Кубан байке, Акыл, бул жак досум, Силерге да чоң рахмат. Ушинтип элдин керегине жарап жүрө бергиле, аман болгула. Силердин колуңарды золотая рука деп коет. Нукулинин немесинде бриллиантовая рука болсо, эми сиздердики азыр золотой рука. Рахмат, рахмат. Бар болуңуздар, рахмат айтабыз. Эң сонун, кандай деп ойлоп атасыз, Нурадил мырза? Ким жеңди, ким жеңилди, кандай упай болду деп ойлоп атасыз оюңузда? Билбейм эми. Айтып коет го, жаман оюңда кандай деп ойлоп атасың дегендей. Мен жеңгөндүм, көрүп туруп эле деп коеюн. Тамашалайсыз. Эжекебиздин ишинде ийгилик, эжеке, сизге дагы чыгармачылык жашыңыздагы жетпей калган аруу максаттарыңызга эми жетиңиз, ошентип жүрө бериңиз, алтын ширекейиңизди чачыратып. Рахмат, айтканыңыз келсин. Рахмат. Сиз кандай ойлоп атасыз, ким жеңди, ким жеңилди? Ким жеңген, андай деле ойлонгон жокмун, билбейм. Эң башкысы ырдасам болду деп аттыңыз, э? Ошо. Жыйынтык боюнча. Тартууласак болду. Ооба. Анан ушу Кубаныч агайга аябай чоң рахмат, ушул жака алып келип атат кайра кайра. Рахмат. Эң сонун, жыйынтык боюнча, ардактуу угармандар, бүгүн Нурадил Жаркынбаев жана ошондой эле Шайыргүл Арыпжанова угармандардын колдоосу, тандоосу менен бүгүн 18 упайга ээ болду. Кол чабуулар болсун. Жыйынтык боюнча достук жеңиши, 18 упай. Эми мындан аркысы кандай болот, аны убакыт көрсөтөт. Мен сиздерге бир гана ийгиликтерди каалайм, чыгармачылыгыңыздар мындан ары дагы өркүндөп өсө берсин. Бар болуңуздар, азаматсыздар. Ардактуу угармандар, көргөнүңүз НТС болсо, укканыңыз Санжыра радиосу болсун. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева. Сиздер менен бул күндүн эсебинен коштошом. Кудай буюрса, НТС телеканалында жаңы долбоордо мен сиздерди күтүп алам. Азыр даярдыктар кызуу жүрүүдө. Ал эми Селкинчек долбоорун кесиптештерим Кенже Көбөкова жана Үмүтай Абдышева сиздер менен бирге ар дайым күйлөнтүп, көңүл маанаңызды көтөрүп алууга даяр. Кудай буюрса, эртең Үмүтай, андан кийин Кенже эжекебиз сакайып келип калат деген үмүттөмүн. Ден соолук каалайм, оорубасын дегим келет. Санжыра радиосунун Селкинчек долбоорун биздин YouTube каналдан дагы көрүп, коммент сак саламатта туруңуз. Жети дубан баарыңук, 31 ордо шаарымук, 453 болгон айыл өкмөт дагыңук. Санжыра козгоп ыргүүсүн, тартуулап шайыр күлкүсүн, таймашып эки таланттын күчтүүлөр жеңип үлгүрсүн. Селкинчек ТВ сындаңыз, Санжыраны тыңдаңыз. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз.